Нух пайгамбар даават кылды, адамдарга айтты: «Эй, силер иманга келгиле, иманга келгиле, болбосо 40 күн жамгыр жайт, дүйнө жүзүндө суу каптайт», — деди. «Сууга чөмүлүп өлүп каласыңар», — деди. Адамдар шылдыңдашты, ар кандай кылышты. Арасынан 16 адам: «40 күн жамгыр жааса, дүйнө жүзүн суу каптаса, анда биз өзүнчө жер казып алабыз, ошол жерге 40 күндүк продукталарды киргизип алабыз, биз эшикти жаап коебуз, 40 күндөн кийин жамгыр бүткөндөн кийин кайра чыгып алабыз», — деди. Алланы алдайбыз дешти. Жамгыр башталганда кирип кетишти. Ичте жүрүп, арасынан бирөөсүнүн ичи ооруп, заара кылам деп, заара кылып, заарасы токтобой коет. Заарасы чыга берип, чыга берип, 40 күндүк тешиги толуп, өздөрү ушул нажасаттын, зааранын ичинде өлүшөт экен. Сууда өлбөйбүз деген, Аллах Таала суудан дагы өздөрүнүн заарасынан алып өлтүрүп койгон. Алланы эч ким алдай албайт. Алла Субханаху ва Таала сактайм десе, сактап кое берет. Алла чоңойтом десе, чоңойтуп кое берет. Байлыкты берем десе, Аллах Таала берип кое берет.